Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргелет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. Санжырада селкин Кутмандуу күнүңүздөр менен, Санжыра радиосунун жалпы угармандары жана экран аркылуу бизди көрүп жаткан көрөрмандар! Кайрадан жаңы күндө сиз менен көрүшүп, угушуп жатканыма кубанычтамын. Микрофондо Жумагүл Замирбек кызы. Алдыдагы 1,5 саат аралыгында биргебиз. Угармандар, биздин толкундан эч кайда алыстабай бирге болуңуз дейли. Бүгүн дагы селкинчекти келген мыктылар менен биргеликте гүлөнтөбүз. Ал эми сиз менен бизге көпүрө боло турчу кызматтык сандар экранда көрсөтүлгөндөй: 0312 57 77 98. Бүгүн бизге келген мыктылар, келиңиздер, микрофонду өзүңүздөргө жакын тартып, анан эл менен амандашып, өзүңүздөр жөнүндө кененирээк айтып, таанышып алсаңыздар. Ай, мыктылар, келиңиздер, эфирдесиздер. Баарыңыздарга кутман күн, радио угуучуларга. Кандайсыз? Баары жакшыбы? Маанайыңыздар жакшыбы? Жакшы, сонун. Эфирге даярсыздарбы? Даярбыз. Өзүңүз жөнүндө айтып өтсөңүз, Сыргыбек мырза, кай жактын кулунусуз, кайсыл жакта окудуңуз, окуйсуз же болбосо окудуңуз эле, азыркы тапта кандай жумуш кыласыз, ушул туурасында. Өзүм болсо Жалал Абад областына караштуу Сузак районунан болом. Азыркы учурда окууну аяктагам, искусство университетин. Азыркы учурда иштеп жатам, мектепте музыка мугалими болуп. Ошол азыр сиздин радиоңуздарга келип ырдайын деп турган чагыбыз ошол. Демек, окуучулардын сүйүктүү агайы экенсиз да, э? Ооба, ошентсе. Азыр бизди көрүп атышабы? Көрүп атса керек, ооба. Анда жакшы, окуучулардан колдоо күтөлү. Келиңиз, сиз жөнүндө таанышалы. Толгонай айым, өзүңүз жөнүндө кененирээк айтсаңыз, каякта окуйсуз? Саламатсыздарбы! Микрофонду жакыныраак тартып алыңыз, э. Жалал Абад областуна караштуу Нокен районунун Кызыл Тоо айылынан болом. Учурда Бүбүсара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин биринчи курсунун студентимин. Устатым Конуш Таштыналиева. Учурда быйыл жаңыдан ушул чыгармачылыкка кирип жаткан мезгилим. Алгачкы кадамдар экен, демек, э? Алгачкы кадамдар. Буга чейин, университетке чейин музыкалык билим алдыңыз беле же быйыл алгачкы жылбы? Музыкалык билим алгам. Атайын 30 балдардын музыкалык билим берүү мектепте окугам. Ал жакта устатым Мадиярова Жазгүл эжеке. Ошол агайда, эжекеден билим алгам. Быйыл болсо Бүбүсара Бейшеналиева атындагы искусство жана мамлекет, ушундай, э? Ооба. Мамлекет университети, э, мамлекеттик университет, э? Ооба. Эң сонун. Анда келген мыктыларга ийгилик каалайлы дагы, селкинчекти жакшы чыгарма менен күбөлөнтөлү. Ким биринчи күүгө салат, мырзабы же айымбы? Агаларды сыйлап, анда эң алгач аккордеонго кезек берели. Келиңиз, Сыргыбек мырза, кандай ыр угабыз сизден? Өзүм баштап берейин анда. Адегенде эле төө башынын ар жагында жайгашкан Баткенге, өргү сарылуу Баткенге алып барып келейин, карындашым. Жакшы болот, келиңиз. Жүрөр, ичишип кетели өрүк зарга, сунушумду суранам, четке какпа. Сүйүүбүзгө жолугуп айлуу түндө, сыйыналы бир келген, сыйыналы бир келген бактыбызга, сыйыналы бир келген, сыйыналы бир келген бактыбызга. Мөл булакка баралы, ай тоскону, ат жалында шамалдай ойношкону. Кечикпейли бир келген бактыбызга, өрүк зарга кетели, өрүк зарга кетели, макул. Үчүн Өрүкзарга кетели, Өрүкзарга кетели, макул болчу. Каректерге жашырып сүйүүбүздү. Деңизчи. Өрүкзарга чачалы күлкүбүздү, жылдыздарды чакырып койнубузга өткөрөлү экөөлөп, өткөрөлү экөөлөп түнүбүздү, өткөрөлү экөөлөп, өткөрөлү экөөлөп сүйүүбүздү. Өрүкзарга кетели, Өрүкзарга кетели, макул болчу. Өрүкзарга кетели, Өрүкзарга кетели, макул болчу, макул болчу. Эй, баракелде, азаматсыз! «Өрүкзарга кетели» деп ырдап берди Сыргабек Силэбай уулу. «Селкинчек» долбоорунун бүгүнкү күндүн эсебинен алгачкы чыгармасы. Угарман, сиз болсо ар дайымкыдай бирдеңизди толуктап даяр туруңуз. Азыр Толгунай айымдын жообунан кийин биз сиздерди кабыл алып, алгачкы добуштарды каттап баштайбыз. Анда, Толгонай сулуу, эмне кылабыз? Өрүкзарга дароо эле макул болуп баралыбы же бир аз ойлонуп, кылыктанып, анан барабызбы? Кандай ыр менен жооп узатабыз? Негизи адам баласы тили чыкканда эле эне деп чыгат эмеспи. Анын сыңарындай а дегенде эле ушул ырды энелер жөнүндө, энелердин урматына, анын арасында өзүмдүн энемдин урматына багыштайм. Энеңиздин аты ким? Эмесе Кадия. Эң сонун, келиңиз. Анда эмесе сөзү Анатай Өмүркановдуку, Асанкалы Керимбаевдин «Энекем» деген чыгармасын аткарып берсем. Жакшы болот. Энекем, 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 кемибе сырысың берекем. Мен дагы дени сак болоюн ай, оорубай жүрө көр сен эсен. Мен дагы дени сак болоюн ай, оорубай жүрө көр сен эсен. Жашоого от болуп чагылдым, жайнадым, жыгылдым, кагылдым. Мен эмең эч кимден кездешкис ай, энелик мээримиң сагындым. Мен эмең эч кимден табылгыс ай, энелик мээримиң сагындым. Эй, бале! Кырсыктан колдоочу тумарым, кыйшайсам түзөтүп турарым. 40 жылы кабарсыз кетсем даң ай, кыйкырып алдымдан чыгарым. 40 жылы кабарсыз кетсем даң ай, кыйкырып алдымдан чыгарым. Энекем, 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 дүйнөдө табылгыс берекем. Ай, баракелде, азаматсыз! Бизди угуп жаткан жалпы энелердин, апалардын урматына жаңырды, угарман, бул чыгарма толкунубузда Толгонай Сариеванын аткаруусунда. «Селкинчек» долбоорун улантып, алгачкы коногубузду катарга кошолу. Саламатсызбы, угарман, саламатсызбы? Келиңиз, эфирдесиз. Угарманыбыз алыстап кетти окшойт. Кайрадан байланышка келгенге аракет кылыңыз, мен сизди обо толкун аркылуу күтөйүн. Анан бүгүнкү «Селкинчектин» шартын дагы бир ирет эске салам, балким катарыбызга жаңы эле кошулсаңыз. Ар бир айлампа сайын үчтөн гана угарман кабыл алып, добуштарды эки тарапка узатабыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы, угарман, келиңиз. Жакшыбы, ден соолук жакшыбы? Баары жакшы. Мен ушу балама, кызыма ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, ар дайым бар болгула, алтындарым. Эртеңки майрамыңар кут болсун. Мен добушумду кысым берип коеюн кенже эжесинин атынан. Рахмат чоң. Бар болуңуз, Кенже айым, ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым байланышка келип туруңуз. Добушуңузду мен кызыңызга каттап койдум. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен, кош келиңиз. Мен эки жаш талантка ден соолук, чыгармачыл ийгиликтерди каалайм. Көпчү жашсын, бийиктиктерге жетсин, аман болушун, бактылуу болушун. Жумагүл ага да ден соолук, тунук эфир. Чоң рахмат. Көп жаша, бактылуу бол. Кыргыз элин эртеңки байрамы менен куттуктайм. Бар болушун, дайым тынччылык болсун. Мен Бишкектен көрүп атам, жакшы ырдап атышат. Мен сизге баламы берип коеюн, жакшы туруңуздар. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Ыраазычылык билдирели. Добушуңузду мен каттап койдум. Ар дайым байланышка келип туруңуз. Сиздин дагы келе жаткан майрамыңыз менен куттуктап өтөлү. 1377 менен аяктайт угарман. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы, Жумагүл кызым, кандай? Жакшы, сиз кандайсыз? Бүгүн дагы жаш таланттар келиптир. Мен Бишкектен чалып атамын, Айтпа эжең болом. Бар болуңуз. Добушумду балама берип коеюн. Кызыма дагы ийгиликтерди каалайм. Жумагүл, өзүңдүн да ишиңде ийгилик, экраның дайыма тунук болсун. Ушу Алмагүл эжеңдей болуп, ушундай татыктуу алып баруучу болуп, аман бол. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин, бар болуңуз. Айтпа эжеке, келип туруңуз дейли дагы, программабызды улантабыз. Анда ырдоо кезеги биздин жигиттин гүлүндө. Сыргыбек мырза, келиңиз. Бул мүнөттөрдө угармандардын добушун чогултуп алып, эми дагы кандай ыр менен серкинчекти күүгө салайын деп турасыз? Анда жалпы угармандар үчүн «Ырдалып бүтпөйт махабат» деген чыгарманы аткарып берейин. Келиңиз, жакшы болот. Кабыл кылыңыздар. Ыймандан, эй, дилиң тазарат. Деңизчи. Ырлардан жүрөк жашарат. Ыр менен ой жашап, жашап түбөлүк ырдалыбай бүтпөйт, эй, махабат. Ырдалыбай бүтпөйт, эй, махабат. Арзудан, эй, жүрөк жашарат. Арзудан жүрөк наз алат. Армандуу ой дүйнө кимде жок? Айтылыбай бүтпөйт, эй, махабат. Айтылыбай бүтпөйт, эй, махабат. Күндө түн, эй, турса сапар бар. Күлгүн. Жок, гүл бойдон ай калат, эй, махабат гүл бойдон ай калат, эй, махабат гүл бойдон ай калат, эй, махабат. Эй, баракелде, азаматсыз! Кол чабууларды жаңырталы. Керемет чыгарма, керемет аткаруу болду окшойт. «Ырдалып бүтпөйт махабат» деп аталды Сыргабек Тилебай уулунун аткаруусунда. Эми кайрадан добуштарга кезек берели. Убакыт, мүнөттөр сиз үчүн, угарман, ой пикириңизди билдириңиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кутмандуу күнүңүз менен, кош келиңиз. Мен жаш таланттарга ден соолук каалайм, ийгиликтерге жетишсин, аман болушсун, бактылуу болушсун. Алмагүл, сага да ден соолук, Жумагүл. Рахмат. Бийик, тунук эфир. Чоң. Бактылуу боло кой. Эртеңки майрамыңар кут болсун. Мен Бишкектен көрүп атам. Атым Доктурбек. Мен добушумду иниме берейин, жакшы ырдап атышат, жакшы тургула. Бар болуңуз, Доктурбек мырза. Ийиниңизге мен добушуңузду каттап койдум. Ар дайым көрүп туруңуз, келип туруңуз. Сиздин дагы эртеңки келе жаткан майрамыңыз менен куттуктайбыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Ооба, келиңиз. Кутмандуу кечиңиздер менен. Бирге болсун. Келе жаткан Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайм. Чоң рахмат. Мен сиздерди телевизордон көрүп атам, Бишкектен Кочкорбай. Кочкорбай мырза, добушуңуз. Жаш таланттуулар келиптир, таланттуу ырчылар. Жакшы ырдашып атат. Мен чың ден соолук каалайм, чыгармачылык ийгиликтерди каалайм, келечектери кең болсун. Рахмат. Келечекте мыкты мыкты ырчылардан болсун. Менин добушум кызыма. Бар болуңуз, мен сиздин добушуңузду каттап койдум. Ыраазычылык билдирем, келип туруңуз. Жогоруда айтып өткөндөй, ар бир айлампа сайын үчтөн гана угарман кабыл алганга даярбыз. Айлампанын эсебинен соңку добуш берүүчү. Саламатсызбы? Алло. Ооба, кош келиңиз. Мен Сузактан чыгып атам. Жакшысыңарбы? Жакшыбыз, сиз кандайсыз? Жаңачыдан. Мен добушумду жигитке берейин. Атыңыз ким? Абдырашид Султанов. Абдырашид мырза, бар болуңуз. Сузакка салам айталы. Рахмат. Сузактан угуп көрүп жаткан угарман, көрөрмандар болсо, сиздер дагы байланышка келгенди унутпаңыз. Анан эскерте кетчү нерсе, кадырман угарман, келиңиз, үн алгынын үнүн басаңдатып алып же болбосо такыр эле өчүрүп салып байланышка келиңиз. Анткени сиз экөөбүздүн сүйлөшүүбүзгө өтө чоң тоскоолдук жаратууда. Программаны уланталы. «Ырдалып бүтпөйт махабат» деп ырдады биздин жигиттин гүлү. Анда Толгонайдын жообу кандай болот? Келиңиз. Роза Шакирова эжебиз аткарып жүргөн «Кызганыч» деген чыгарманы аткарып берсем. Жакшы болот. Көлөмүң болуп кичине, көзүмдүн батсаң ичине, көргөзбөй алып жүрмөкмүн көңүлү бузук кишиге. Караның болуп кечине, каректин батсаң ичине, каратпайт элем өзүңдү карашы бузук кишиге. Эй, Валя! Карасаң башка кишиге, кан толо түшөт ичиме, эриксе жүрөк булкунуп, болоң албайм күчүмө. Жанаша калсаң кечине, жалдырап карайм жүзүңө, балекет кылбасаң экен башканын кирип түшүнө. Билети боюм санамды, биликтей күйүп жанамбы, элестеп жүрүп өзүңдү, эсчинди болуп каламбы. Кичине көргөзбөй алып жүрмөкмүн көңүлү бузук кишиге. Айтканга күйүп айлам жок, ашыктык оту кайда жок. Мени сүй, эгер ишенсең, мен сүйгөн менен пайда жок. Мени сүй, эгер ишенсең, мен сүйгөн менен пайда жок. Эй, баракелде, азаматсыз! Толгоной Сариеванын аткаруусунда «Кызганыч» аталышындагы жакшы чыгарма жаңыройт, угармандар. Селкинчек долбоорун уланталы дагы, кезекти кайрадан угармандарга узатсак. Саламатсызбы? Алло. О, кош келиңиз, кутман менен, жакшыбыз. Жумагүл, жакшы ырчылар келиптир. Мен ар дайым угуучуңар, көрүүчүңөр Оштон Эрмек. Мен мына карындашыма берейин, сүрдөй ырдасаң, карындашым. Бар болуңуз, ыраазычылык билдирели. Эрмек мырза, Ортолук Ош шаарына салам айтабыз. Карындашыңыз бүгүн биринчи жолу эфирге келип атасыз, Толгонай айым, ошондуктан эми сүрдөсө дагы, кандай болсо дагы, баардыгы кечиримдүү, баарын кечирим менен кабыл алып, түз караш менен караганга туура келет. Бирок эми аябай жакшы эле, сонун эле ырдап атат, менимче, сиздерге жагып атат деген ишеничтемин. Өзүңүзгөчү, Толгонай айым, салыштырмалуу биринчи келгенге караганда бир аз толкундоо басылдыбы? Азыр кичине басылып калды го дейм. Көнүп баратасызбы? Эле сүрдөп аткам, азыр жакшы. Экинчи саатта дагы мындан дагы жакшы болот деген ишеничтебиз. Андыктан ой пикирин айткан угармандарга рахмат айталы. Саламатсызбы, угарман, эфирдесиз, келиңиз. Угарман, саламатсызбы, келиңиз десем, алыстап кеттиңиз. Кайрадан байланышка келгенге аракет кылыңыз, алдыда дээрлик бир саат аралыгында убактыбыз бар. Кезектеги угарман, саламатсызбы? Алло. Келиңиз, кош келиңиз. Кош келдик. Эфирдесиз, атыңыз ким, кайдан байланыштыңыз, таанышалы. Нооруз. Мен Жалал Абад областынын Нокен районунун Кыргыз айылынан Салтан Сариева Толгонай сиңдим. Рахмат чоң. Беребиз, биз семьябыз менен көрүп отурабыз. Буюрса, алдыда баардык жакшылыктарды каалайм. Рахмат. Бар болуңуз. Үй бүлөм менен көрүп отурам дейт, үй бүлөңүзгө салам айталы. Анан добушуңузду мен Сариева Толгонай айымга каттап койдум. Дагы да болсо байланышка келсеңиз болот, угарман. Айлампа сайын үчтөн гана угарман кабыл алабыз деп жогоруда айтып өттүк. Ал эми сиз менен бизге бүгүн кызмат кылган сандар экранда көрсөтүлгөндөй: 0312 57 77 98. Анан бүгүнкү келген коноктор Сыргыбек Тилебай уулу, Толгонай Сариева. Келген мыктыларга өзүңүздүн добушуңузду берип, ой пикир калтырганды унутпаңыз. Саламатсызбы? Алло. Кутмандуу күнүңүз менен, келиңиз. Алло, мен Добушуңуз кимге? Кызыма берип коеюн. Кайдан байланыштыңыз, атыңыз? Бишкектен Табылдымын. Бар болуңуз, добушуңузду мен кызыңызга каттап койдум. Программаны уланталы анда. Сыргыбек мырза, келиңиз. Кичинекей болгоңдо көзүмө эле салып алмакмын, эч кимге көрсөтпөй кызганып атам дейт биздин сулуу кыз. Анда кандай ыр менен жооп узатабыз? Анда Рустам Тыналиев агабыз аткарып жүргөн «Өтүнүч» деген чыгарманы аткарып берейин, кабыл алып коюңуздар. Кабыл алалы, келиңиз. Жамалың жаз гүлүндөй нурун чачып, ачылган кызыл гүлдөй жытың аңкып, сүйлөдөн ырдап жаткан үнүңдөн ай жаткандай торгой сайрап, жаткандай торгой сайрабай булбул таңшып. Салыкты кетире албай, көргөндө сени. Да көзүмдү албай, айсыңбы сен көктөгү, кантип жетем? Алтыным, кыйнадың го, алтыным, кыйнадың го сен, өчүң барда. Сен ойлоп өзүмчө эле барамын, жакшы сөз угуп качан мен ай кубанамын. Бул менин жүрөгүмдүн өтүнүчүм, алтыным, кабыл алчы, алтыным, кабыл алчы, ай суранамын. Эй, балем! Айсыңбы сен көктөгү, кантип жетем? Алтыным, кыйнадың го, алтыным, кыйнадың го сен, өчүң барда. Алтыным, кыйнадың го сен, өчүң барда. Ай, баракелде! «Азаматсыз өтүнүч» деп аталды, угарман, бул чыгарма Сыргабек Тилебай уулунун аткаруусунда. Асмандагы айдай эле кыйнадың го эми, кантип жетем деп биздин жигиттин гүлү суроо салып өттү окшойт. Бул мүнөттөрдө анда Толгонай айымдын жообу кандай болот экен? Алдыдагы мүнөттөрдө тагыраагы үч угармандан кийин кабыл алалы. Саламатсызбы, угарман, саламатсызбы, келиңиз. Саламатсызбы. Кутмандуу күнүңүз менен. Рахмат. Кош келиңиз, таанышалы, атыңыз ким? Таанышалы, кайдан байланыштыңыз, атыңыз ким? Бишкек шаары, Жаңы Мырза. Добушуңуз десем алыстап кетти. Жаңыл Мырза айым, кайрадан байланышка келгенге аракет кылыңыз. Добушуңуз кимге эле бат баттан сүйлөгөнгө аракет кылыңыз, анткени бирдеңиз түгөнүп калышы толук ыктымал жогорудагыдай. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кутмандуу күнүңүз менен. Сиздерге таланттардын таазим, ырчылардын талантына таазим. Мен Сокулуктан Гүлнар эжекең, менин добушум Толгонайга. Бар болуңуз, добушуңузду мен каттап койдум. Гүлнар эжеке, ар дайым байланышка келип туруңуз дейли. Кезектеги угарман, байланышка келсеңиз болот. Кызматтык санды ар дайым эске салам: 57 77 98. Бул эфирди толук түрдө биздин Санжара радиосунун YouTube баракчасынан көрсөңүз болот. Андан сырткары Инстаграмдын тарыхчасынан дагы байма бай байкап туруңуз. Саламатсызбы? Ооба. Кутмандуу күнүңүз менен, келиңиз, ооба. Саламатсызбы? Саламатсызбы, келиңиз. Мен сиздин ошо неме, Санжара радиоңуздун акай угуучусумун да. Мен жолдо кетип атам, радиодо постоянно угуп жүрөм да машинада. Атыңыз ким? Каныбек, мен Кочкор Ата шаарынан. Бар болуңуз, жагабы сизге биздин радио? Мен жана кызыма берип коеюнчу, ушу аябай жакшы ырдайт экен, таланты жакшы экен. Серкинчик, ар дайым чалып турасызбы? Ооба, ар дайым чалып турам мен, ооба. Чоң рахмат. Жолду катары угуп бара жаткан угармандардын ишине ийгилик каалайлы, сапарыңыздар байсалдуу болсун деген жакшы тилек айталы дагы, айлампанын эсебинен соңку угарманды кабыл алып, добушун каттасак. Саламатсызбы? Саламатчылык, Жумагүл, кутмандуу күн, кызым. Бирге болсун, келиңиз. Жайнап эркинчекти баштап шакиртип өтүп атат, молодец, Жумагүл, майрамың менен, кызым. Бирге болсун, чоң рахмат. Дайыма ушундай көрүп, сыймыктанып, сүйүнүп турабыз, кызым. Жалпы жамаатыңарды куттуктайм. Зейнеп эжең, сагынычтуу салам, чыга албайм көптөн бери эле. Бар болгула, аман болгула. Жазгы маанай каалайм, жаркырап эле ушу элдин алкышын алып жүрө бер, кызым. Чоң рахмат. Селкинчеңир гүлүнө берсин, Санжыра, азаматсыңар, Алла ыраазы болсун. Кызымды колдойм, кызым экөө тең бактылуу болсун, келечеги кең болсун. Рахмат, чоң. Сизге да бакыт каалайбыз. Майрамыңар менен. Бирге болсун, сиздин да келе жаткан майрамыңыз менен. Зейнеп эжеке, сагындырбай бат баттан келип туруңуз дейли дагы, программабызды уланталы. Анда 17-саатка келип калдык, көз ачып жумганча алдыда бир саат гана аралыгында убактыбыз калды. Анда Толгонай айым, келиңиз, «Өтүнүч» аталышындагы чыгармага кайсылар менен жооп узатасыз? Сардарбек Жумалиев агабыздын «Көз салбачы, сөз салбачы, жигит ай» деген чыгармасы. Эй, бали, келиңиз. Турагым бар, жигит ай, айдын нуруң ойногон. Турагым бар, жигит ай, акый бачы курбекер. Ынагым бар, ынагым бар, жигит ай, жигит ай. Э, Вале! Көк кыядан суу алчу булагым бар, жигит ай, күндүн нуруң ойногон. Турагым бар, жигит ай, күйүкпөчү курбекер. Ынагым бар, ынагым бар, жигит ай, жигит ай. Ары бериң өткөндө көз салбачы, жигит ай, ар күнүгө кат жазып сөз салбачы, жигит ай. Арзыганым бар чыгар, кеч калбачы, кеч калбачы, жигит ай, жигит ай. Арзыганым бар чыгар, кеч калбачы, кеч калбачы, жигит ай, жигит ай. Эй, баракелде, азаматсыз! Толгонай Сариеванын аткаруусунда «Көз салбачы, сөз салбачы» деп аталган чыгарманы бул мүнөттөрдө уга алдык, угармандар. Сааттын башында десем дагы туура болот. Эми сиздин ой пикириңиз кандай, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы, Жумагүл, кандайсыңар? Жакшыбыз, кош келиңиз. Келип аткан нооруз майрамыңар менен. Бирге болсун. Мен телевизордон көрүп атам. Эки талант тең жакшы, келечектери кенен болсун, экөө тең жакшы ырдайт экен. Кимисине берерди дагы баш катып билбей турам. Бурул апаң Бишкек шаарынан, постоянно көрөм силерди күндө. Эми бир бирден бербейсиң да эми. Ооба, бере алам. Суранып эле, макул, өткөндө суранып алгам, анда мен азыр балама берип коеюн. Чоң рахмат, бар болуңуз. Байланышка келип туруңуз, каарман. Эки тарапка тең бирдей добуш бул сааттарда кабыл албай эле коелу, анткени бул селкинчек демейдеги селкинчектен айырмаланып, финалдык турга тандоо туру. Андыктан келиңиз, калыстык менен бирден бирден упай узаталы. Балким, ушул эки таланттын бирин финалдык турда, жарым финалда, балким, суперфиналда толук түрдө көрүп калышыбыз мүмкүн. Ал үчүн сиздин колдооңуз керек. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Кош келиңиз, жакшыбыз. Мен Бишкектен, атым Саламат. Жаш балдар, жаш жеткинчектерге, жаш ырчыларга иштери ийгиликтүү болсун. Өркүндөрү өсө берсин, өнөрлөрү өсө берсин. Рахмат. Мен мына балага берип коеюнчу, бала аябай сонун жакшы ырдайт экен. Рахмат, чоң рахмат. Бар болуңуз, ыраазычылык билдиребиз. Жигитке добушуңузду каттап койдум, угарман. Ар дайым байланышка келип туруңуз. Катарыбызга жаңы эле кошулсаңыз, угуп көрүп жатканыңыз, Селкинчек долбоору. Угарман, саламатсызбы? Алло, Жумагүл, саламатсыңар? Саламатсызбы, келиңиз. Келе жаткан жаңы жылыңыз менен, Келе Нооруз жатсың. майрамы менен баарыңарды куттуктайм. Рахмат. Ден соолук каалайм, узун өмүр каалайм. Мен Бишкектен, атым Калича, добушум балама. Калича айым, бар болуңуз. Мен сиздин добушуңузду уулуңузга каттап койдум. Программаны уланталы анда, келиңиз, Сыргыбек мырза, көз салбачы мага, сөз салбачы, өзүңүн башка арызганың бар чыгар дейт биздин Толгонай айым. Ай. Азыркы чыгармам, апалардын урматына болсун. Өтүп кеткен 8 март майрамыңыздар менен баарыңыздардын. Бир эле күнгө токтолбостон ар бир күн айымдар үчүн майрам десек да болот. Апалар үчүн майрам деп коелу, э? Апалар үчүн. Ишен Назаров агабыз аткарып жүргөн «Апакем» деген чыгарманы аткарып берейин. Кубанычалиев агабызга таандык, э? Сөзүнө таандык, э. Сыргыбек Тилебай уулунун аткаруусунда «Апакем» аталышындагы жакшы чыгарма. Жалпы бизди угуп көрүп жаткан апалардын, байланышка келип жаткан, ак батасын берип аткан апалардын урматына жаңырып өттү. Селкинчекти андан ары күбөлөнтөбүз, угарман. Эми байланышка келип, бүгүнкү таланттар боюнча дагы да болсо өзүңүздүн ой пикириңизди билдирип, добушуңузду утатсаңыз болот. Ал үчүн жогоруда айтып өткөндөй, экранда көрсөтүлгөн кызматтык сандарды терип байланышка келиңиз: 57 77 98 0312. Ал эми бүгүн селкинчекти күүгө салып жаткан мыкты таланттар Сыргыбек Тилебай уулу жана Толгонай Сариева, экөө тең Жалал Абад облусунун таланттуу ырчы уул кыздары, Бүбүсара Бейшеналиева атындагы университеттин бирөөсү мыкты бүтүрүүчүсү болсо, бирөөсү алгачкы гана курс, биринчи курстун студенти. Андыктан байланышка келип, эки талантты колдогонду унутпаңыз. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы. Кутмандуу күнүңүз менен, кош келиңиз. Баардык кыргыз элин Нооруз майрамы менен куттуктайм. Анан ушул жигиттин ыры жагып калды, ушул жигитке эме кылып коюңуздар. Дагы бир жолу айтсаңыз. «Бишкек шаары» Сейитказы. Добушуңуз? Биздин ушул жигитибизге эле берем деп ойлодум го, жана узун угуп келатам жолдо. Жолуңуз шыдыр болсун. Чоң дейли. рахмат. Мен сиздин жигитиңизге добушуңузду каттап койдум. Ар дайым байланышка келип туруңуз. Кезектеги угарман бар, кабыл алалы. Саламатсызбы десем, алыстап кетти. Кайрадан байланышка келгенге аракет кылыңыз, мен сизди ободон күтөм. Ар бир айлампа сайын үчтөн угарман кабыл алып, ой пикирин угуп, добушун каттаганга даярбыз. Кадырман угарман, бул «Селкинчек», биздин финалдык турга тандоо туру. Эгерде сиз өзүңүздүн калыстык бааңызды берип келген таланттарга добушуңузду узатып, бирөөсүн тандап берсеңиз, биз финалдык турга чакырууга жана ошол турдан тосуп алууга даярбыз. Андан кийин жарым финал, супер финал, супер финалдын жеңүүчүсү 2023-жылдын элдик таланттардын жеңүүчүсү деген бир номинацияга ээ болуп, Улуттук филармонияда сиздердин алдыңыздарда дейин, сиз тандаган талант өзүнүн талантын көрсөтүп, ырдап берет. Андыктан баардыгы сиздин колуңузда, баардыгы сиздин оюңузда дегендей. Андыктан жакшы ырдаган таланттарга өзүңүздүн добушуңузду, бааңызды бергенден алыстабаңыз, качпаңыз дейли дагы, мен кезекти Толгонай Сариевага узатайын. Келиңиз, кандай ыр менен жооп узатасыз? Эмирбек Иманалиев агабыздын «Айсекет» деген чыгармасынан үзүндү аткарып берсем. Жакшы болот, келиңиз. Жүткөнүп жетпес жүзүмбү секет, жүзүмдөй сенин жүзүңдөн секет, жүрөктү эзген үнүңдөн секет, капталда бышкан карагат секет, карагат сенин көзүңдөн секет, кайманаң айткан сөзүңдөн секет. Өрөпкү эми өмүрдү жаштык, өтөмбү сенсиз өмүрдөн секет. Жаштык бул өзү жаздагы көчөт, солгону солуйт, өскөнүң өсөт. Жаш сүйүү деген чагылган учкун, өрт болсоң өрттөйт, өскөнүң өсөт. Жомоктой өмүр жолдогу бекет, келгендер келет, кеткендер кетет, келгендер келет, кеткендер кетет. Жалын ай жалын жаш күнүм секет, жайлообуз жашыл чак бүгүн секет. Күтүүгө түтүп күйүттү билсең, күйгөн чак келет бак гүлүм секет. Өмүрдүн эң зор байлыгым менин өзүңө болгон ак сүйүм секет. Булактай үнүң эшилип секет, буралган боюң элестеп секет. Булуккан жүрөк эзилип бирде, буркурап ийем сени эстеп секет. Жолоочу болдум жоголгон жолдон мен, жоголгон жазым келет деп секет. Жашынгым келет чалгандан кээде, жашоомду сага белектеп секет, жашоомду сага белектеп секет. Чаңкасаң суунун таттуусу кандай, чайкасаң унун ачуусу кандай, көл деген куунун. Арманы кандай, көрбөгөн иштин жалганы кандай, чөптөргө жаздын жамгыры кандай, чөккөнгө жандын жалгызы кандай. Түндөсү түштө, күндүзүң ойдо, түңүлбөй жашайм түпөйүл жолдо. Жаным эле жаным, жаным дейм сени, жалбарткан бойдон жашырып койбо. Күлүк пираттой күмүштөн така, күйгүн жаш чакта күйүт бир башка. Ай, секет, секет, секетим дейин, ак булбул болуп сен турган бакто. Азаматсыз, кол чабууларды жаңыртпасак болбойт. Мыкты чыгарма, мыкты аткаруу. Толгонай Сариеванын аткаруусунда, угарман. Кайрадан кезек сиздерде, добуш узатууну унутпаңыз. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен. Ооба, келиңиз. Келинчек, кандайсың, жакшысыңбы? Мен добуш берейин дегем, эки жакшы ырчылар атап келиптирсиңер. Добушум кыска. Кайдан байланыштыңыз? Атым Гүлмира, Кичикемден чалып атам. Бар болуңуз, Гүлмира айым. Бизде баары жакшы. Добушуңузду мен айымга каттап койдум. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кутмандуу күнүңүз менен. Майрамыңар бирге болсун. Келиңиз, добушуңузду узатсаңыз. Мен добушум кызыма берип коеюн, кызым жакшы. Сиз кайдан байланыштыңыз, атыңыз ким? Жалал Абад облусунун шаарынан. Чоң рахмат. Жалал Абадтан бизди көрүп, угуп жаткан ар бир угарманга толкундан ысык салам жолдоп коелу. Бар болуңуздар. Анан байланышка келгенде өзүңүздү тааныштырганды унутпаңыз. Угарман, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен, кош келиңиз. Кутмандыкка келели, жакшылыкка келели. Мен кызыма добуш берип коеюн. Атыңыз ким? Гүлзат, Лейлик району. Бар болуңуз, Лейлекке салам айталы. Кадырман угарман, катарыбызга жаңы эле кошулсаңыз, сиз Селкинчек долбоорун көрүп жатасыз. Бүгүн Селкинчекте күбөлөнүп жаткан таланттар Сариева Толгонай жана Сыргабек Тилебай уулу. Алдыда кыскача жарнама, андан соң кайрадан биз ыр кезегин Сыргабек мырзага узатат экенбиз. Биздин толкундан эч кайда алыстабай туруңуз. Алты бакан селкинчек, аалам кезип термелет. Гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет. Ай чүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргелет. Санжырада Селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. Селкинчек долбоорун баштадык, угармандар. 17-сааттын 21-мүнөтү. Алдыдагы жарым саат аралыгында биз мына ушул долбоорубузду жыйынтыктайбыз. Ага чейин келген таланттардын дагы да болсо даярдап келген мыкты чыгармаларын укканга даярбыз. А сиз болсо байланышка келгенге камынып туруңуз. Бул мүнөттөрдө биз Сыргабек Тилебай уулун ырдатат экенбиз. Кандай ыр угабыз, келиңиз. Анда эмесе келиңиздер, жаздын келиши менен Жазым келчини аткарып берейин. Жакшы болот. Жолдошбек Мамажанов агабыздын Жазым келчи деген чыгармасын кабыл алыңыздар. Кайдан жүрүп сага кабылдым, карегиңде барбы жалының, жан эргитип жумшак күлгөнүң жарыгыбы аткан таңымдын, жан эргитип жумшак күлгөнүң жарыгыбы аткан таңымдын. Эй, балем! Булбулсуң бул куштар багында, анда келип кончу чагыма, кучагымда орун берейин, күттүм эле гүлүм сагынам, кучагымдан орун Сагынам. Кылгырасың неге мынчалык, кирпигиңден сырдуу нур тамып, жаз гүлү болсоң, жыпарыңды чач, жадырасың, жаным тынчалып. Жаз гүлү болсоң, жыпарыңды чач, жадырасың, жаным тынчалып. Жаз гүлү болсоң, жыпарыңды чач, жадырасың, жаным тынчалып. Жадырасың, жаным тынчалып. Эй, баракелде, азаматсыз! «Жазым келчи» деп аталды, угарман, бул чыгарма толкунубузда Сыргыбек Тилебай уулунун аткаруусунда. Кезекти кайрадан сизге узатайын, угарман. Саламатсызбы? Кандайсыз, Жумагүл? Жакшыбыз, Казыбек мырза, кош келиңиз. Жакшы. Менин добушумду Толгонайга берип коеюн. Толгонайга мен сиздин добушуңузду каттап койдум. Бар болуңуз, келип туруңуз. Кезектеги угарманды каттайын: 0312 57 77 98. Угарман, байланышка келип, бүгүнкү мыктыларга добуш бергенди унутпаңыз деп дагы да болсо эскертип турайын. Катарыбызга сиз жаңы эле кошулсаңыз, анда НТС телеканалынан «Селкинчек» долбоорун угуп жатасыз. Келген таланттар Сыргыбек Тилебай уулу жана Толгонай Сариева. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен келиңиз. Баарыңыздар Нооруз майрамыңыздар менен келатам. Бирге болсун. Мен жигитке берип коеюн дегем добушумду. Кайдан байланыштыңыз, атыңыз ким? Мен Таластан байланышып атам, атым Асан болот. Бар болуңуз, Таласка салам айталы. Добушуңузду мен жигитке каттап койдум. Ар дайым байланышка келип туруңуз. Таластан угуп көрүп жаткан угармандар, сиз менен таанышалы. Саламатсызбы? Саламатчылык, кутман күн, Жумагүл кызым. Бирге болсун, кош келиңиз. Ой, рахмат. Мен Жумгала районунан. Шайлоо апам. Чыгып жатам. Ой, чоң рахмат. Эки жакшы чыгармачылар келиптир, экөөнө тең рахмат, жакшы аткарып жатышат. Мен добушумду кызыма берейин. Үнүң бирегирээк чыгат, кызым, жакшы ырдап атасың. Бар болуңуз, Шайлоо апа, ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым байланышка келип туруңуз. Жумгалга миң кушка салам айталы. Негизи биздин угармандар ошол «Селкинчек» долбоорунун обого чыкканына 8 жыл болсо, ошол 8 жылдан бери угуп жаткан угарман, көрөрмандар бар. Ким кандай ырдап атат, үнүңдү бийигирээк чыгар дебеди, кимдин үнү ылдый чыгып атат, ким туура ойноп атат, ким туура эмес айтып атат, баарын билет. Андыктан ошол үчүн дагы эл таразы эл сынчы деп бекеринен айтылбаса керек. Андыктан сиз бүгүн сиздердин дарегиңизге айтылган сын пикирлерди, жакшы сөздөрдү, талкоолорду жакшы тарабынан түшүнүп кабыл аласыздар деген ишеничтемин. Программаны уланталы анда, келиңиз. Толгонай сулуу, сизден кандай ыр болсун? Жигиттин гүлү «Жазым келчи» деп ырдап берди. Сөзү Мидин Алыбаев агабыздыкы, обону Жумабүдүн Шералиев агабыздыкы. «Ойлончу» деген чыгарманы аткарып берсем. Жакшы болот. Жүрөгүмдү куй, калайсың жалындай, жүрө албаймын күндө сени сагынбай. Месиргитет менде жүргөн элесиң, мелтиреген ысык көлдүн таңындай. Эй, бале! Месиргитет менде жүргөн элесиң, мелтиреген ысык көлдүн таңындай. Көзүң укмуш акчыны да караган, көп караба жүрөгүмдү жаралап. Күнүң болсо бир белгиңди түшүндүр, киши чалдап сүйө албаймын паралап. Көнүң болсо бир белгиңди түшүндүр, киши чалдап сүйө албаймын паралап. Кээде бүркө, кээде жаркыйт кабагың, кантип сенин кыя Акыбалыңды табамын. Мен өзүмдүн эр көкүрөк сезсем да, ээрчип жүргөн көлөкөңдөй санадың. Мен өзүмдүн эр көкүрөк сезсем да, ээрчип жүргөн көлөкөңдөй санадың. Баракелде, кол чабуулар болсун. Толгонай Сариеванын аткаруусунда «Ойлончу» аталышындагы жакшы чыгарманы 17 сааттын 30-мүнөтүндө бирге уктук, көрдүк, угарман. Эми сиздин ой пикириңизди угалы. Саламатсызбы? Мен саламатсызбы, Жумаган. Бүгүн абдан талантпадан келишим. Мен добуш берип чыгып калдым. Алмагүл чыкпай калды го че то Алмагүл. Буюрса, чыгат жакында. Ошо, майли, жакшы болду. Добушуңуз кимге? Бирок добушум карындашыма берип коеюнчу, абдан жакшы деп атат. Бар болуңуз. Добушуңузду мен карындашыма каттап койдум. Кесиптешим Алмагүл Турдалиева бир аз ден соолугуна байланыштуу сыркоо болуп калды. Кудайым буюрса, эртең, 21-мартта, улустун улуу күнү Нооруз майрамында майрамдык чыгарылыш менен сизди кайрадан эфир толкуну аркылуу күтөт. Андыктан бир күн сабыр кылыңыз деп коеюн. Саламатсызбы? Жакшыбыз, келиңиз. Жакшыбы? Баары сонун. Таланттуулардын иштерин ийгилик каалайм, каалап, эртеңки байрамыңар менен. Чоң рахмат. Добушуңуз? Кетебиз деп чыгарып атам, эрмек. Жигиттер коеюнчу, жигиттер. Ай, рахмат, чоң рахмат. Бар болуңуз. Асанкали Керимбай агабыздын «Ак кылычын» ырдап бербейби? Кайсыл чыгармасын? «Ак чын». «Ак чыны», э? «Ак кылыч». Дагы бир жолу айтсаңыз. Асанкали Керимбаев. «Ак кылычын» ырдап берчи. «Ак булуттар», э? Кой кайтарып атып эле. Бар болуңуз. Кой кайтаргандай болобу? Кыргызстандын бир кереметтүү жерлеринде кой багып жүргөн экенсиз. Койлоруңуз качпасын деп коелу биз, э. Ар дайым бизди угуп туруңуз. «Ак булуттар» чыгармасын суранычтар боюнча эске алып, алдыңкы мүнөттөрдө биздин мыктылар аткарып берүүгө аракет кылсын. Анда саламатсызбы? Саламат. Кош келиңиз. Так, Алмагүл аман эсен жакшыса, кайыр жумушуна чыксын. Бүгүнкү, эртеңки Нооруз майрамыңар менен, кыздар. Чоң рахмат. Кыргыз элине токчулук, молчулук, ушул кудай берген жакшы бир тегерек четтеги жакшы мамлекеттерге деңгээлине жетели. Анан бүгүнкү келип кыргыз элинин жакшынакай көңүлүн ачып аткан уул кыздарыбыздын өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун. Рахмат. Ушулар тапкан ата энесине ден соолук, чоң рахмат ушундай жакшы тарбиялаганга. Анан эми мен болсо кызыма берейин, уулум таарынбасын. Жок, таарынбайсыз. Бар болуңуз. Добушуңузду мен кызыңызга узаттым. Ар дайым байланышка келип туруңуз. Ар бир келген угарманыбыз эртеңки улуу күн менен, улустун Нооруз майрамы менен куттуктап атат. Жалпыңыздарды биз дагы куттуктайлы дагы, мен ыр кезегин Сыргабек мырзага узатайын. Келиңиз, сизден кандай ыр угабыз? Келиңиз анда, жана байкебиз суранып кетти эле. «Ак булуттар», э? «Ак булуттар» деп Асанкалай атабыздын ырынан аткарып бер деди эле. «Ак булуттарды» тилекке каршы сөзүнөн бир аз жаңылып кетишим мүмкүн. Анан ошо Асанкалай атабыздын ырынан бир чыгарма аткарып берейин. Жакшы болот. «Булакта кездешүү» деген чыгармасын аткарып берейин, э. Келиңиз. Кабыл алып коюңуз. Кабыл алалы. Асман тунук, ай тунук, көл да тунук, алмасы мал көп ойлор менде туруп. Келиңиз. Сезип калдым ай мөлмөл ак сүйүңдү, сен олтурган булакта, сен олтурган булакта мен олтурдум. Сезип калдым ай мөлмөл ак сүйүңдү, сен олтурган булакта, сен олтурган булакта мен олтурдум. Сен аны сездиң бекен, туйдуң бекен? Махабат күүсүн черттим мен данечи. Баарысы өлбөс болуп сага арналган. Каранын карегимде, каранын карегимде калды бекен. Баарысы өлбөс болуп сага арналган. Каранын карегимде, каранын карегимде калды бекен. Асман тунук, ай тунук, көл да тунук. Алмасы мал көп ойлор менде туруп. Сезип калдым, ай мөлмөл, ак сүйүңдү. Сен олтурган булакта, сен олтурган булакта мен отурдум. Сезип калдым, ай мөлмөл, ак сүйүңдү. Эй, бале! Сен олтурган булакта, сен олтурган булакта мен отурдум. Сен олтурган булакта, сен олтурган булакта мен отурдум. Эй, баракелде, азаматсыз булактагы кездешүү деп аталды угарманыбыздын суранычы боюнча Асанкалы Керимбаев атабыздын калемине таандык жакшы чыгарма Сыргабек Тилебай уулунун аткаруусунда жаңырып өттү. Угарман бар, саламатсызбы? Саламатсызбы, кош келиңиз. Угарман, сиз ободосуз, келиңиз. Саламатсызбы. Сизди угуп атабыз, таанышалы, кайдан Мен байланыштыңыз? Жалал Абадтан болом, атым Абиева Жаңылай. Кызыбызга добуш бергим келет. Добушуңузду мен каттап койдум, бар болуңуз, ар дайым байланышка келип туруңуз. Бүгүн Жалал Абадтан угуп көрүп жаткан угармандар өзгөчө активдүү. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Кутмандуу күнүңүз менен келиңиз. Кутман кеч. Эртеңки Нооруз майрамыңар менен келе жаткан. Бирге болсун. Келген конокторду дагы куттуктайбыз. Сыргабек балам абдан жакшы ырдайт экен. Анан Толгонайга берип коет, добушту. Бар болуңуз, добушуңузду мен каттап койдум, ыраазычылык билдиребиз, ар дайым келип туруңуз. Келген таланттардын ыр күүлөрү сизге жаккан болсо, анда биз кубанычтабыз. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Ооба, келиңиз. Мен Жалал Абад областынан, Нокен районунан. Атым Кенже. Добушуңузчу? Добушуңуз кимге, Кенже айым? Сариева Толгонайга. Ыраазычылык билдирели. Толгонай сулууга мен сиздин добушуңузду каттап койдум, ар дайым байланышка келип туруңуз. Ноокенге салам айталы дагы биз, келиңиз эми. Ноокендиктер үчүн деп коеюнчу бул чыгарманы аткарып бериңиз. Кандай ыр сизден, Толгонай сулуу? Немесе Сыймык Бейшекеев агабыздын Жакшынакайым деген чыгармасын аткарып берсем. Бар болуңуз. Сурансам укпас сөзүм далайдын суулардай аккан күндү самаймын, сезимим жыргап гүлүңдөп жүзүм, сени алып келчүң ай жолду караймын. Жакшынакайым, жарык тебелесиң, жан дүйнөмдө эле бай неге жеңесиң? Жашыл жарык нур жаган жол менен качан келесиң, эми качан келесиң? Кантейин күткөн кездердин көбүн каалабайм сенден өзгөнүн демин, карагым келип караның издеп карайып барат эй. Жашыл жарык нур жаган жол менен качан келесиң, эми качан келесиң? Сүйгөнүм бүттүм тушалып, теги сүйүүсүз жашап утабыз мени. Кубаты сыйкыр үмүтүм элең, кучактап алдың кусалык мени. Жакшынакайым, жарык тебелесиң, жан дүйнөмдө эле бейнеге жеңесиң. Жашыл жарык нур жаган жол менен качан келесиң, эми качан келесиң? Качан келесиң, жаным, качан келесиң? Эй, баракелде, азаматсыз! «Жакшынакайым» деп аталды бул чыгарма, Толгонай Сариеванын аткаруусунда. Угарман, көрөрман, кайрадан бул мүнөттөрдү сизге арнайлы. Байланышка келип, ой пикир калтырып, добуш узатыңыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кутмандуу күнүңүз менен, кош келиңиз. Мен Жалал Абад шаарынан болом, атым Салиха. Мен добушумду байкеме берем. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Добушуңузду мен каттап койдум. Ар дайым байланышка келип туруңуз. Кезектеги угарман 0312 57 77 98 сандарын терип байланышка келген. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен, келиңиз. Эртеңки майрамыңыздар менен. Мен кызыма берип коеюн, Толгонайга. Кайдан байланыштыңыз? Бишкектен, Анара атым. Анара айым, бар болуңуз. Мен сиздин добушуңузду каттап койдум. Ар дайым байланышка келип туруңуз. Сиздин дагы келе жаткан майрамыңыз менен куттуктайлы. Саламатсызбы десем, алыстап кетти угарман. Кайрадан байланышка келгенге аракет кылыңыз. Экранда көрсөтүлгөн номер сиз менен бизге көпүрө болот. Саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен, келиңиз. Мен Добушуңуз кимге, угарман? Толгонай добуш берейин деп аткам. Анан бересизби добушуңузду? Ошо менен балдар, маты балдар фильмдеринде чогултканбыз. Мен сиздин добушуңузду каттап койдум. Бар болуңуз. Байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдирели дагы, келген конокторго кайрадан ыр кезегин узатайын. Сыргыбек мырза, келиңиз. «Качан келесиң?» деп ырдап атат биздин сулуу. Кандай ыр менен жооп узатабыз? Анда эмесе «Жаштык кез» деген чыгарманы аткарайын, шаңдыраак ыр аткарып берейин жалпы Жакшы болот. угармандар үчүн, сиздер үчүн. Кабыл кылыңыздар. Жаштык кез жаңы кийимдей, эскерсе калган кийилбей, бозула бойдон турбайсың сен, бул жолуң өтөт билинбей. Бозула бойдон турбайсың сен, бул жолуң өтөт билинбей. Эй, Валер! Кыярса калбас күбүлбөй, кырчын кез тонун гүлүндөй, кыз бойдон дайым турбайсың сен, кызык кез өтөт билинбей. Кыз бойдон дайым турбайсың сен, кызык кез өтөт билинбей. Күнүгө сени жандаган күлгүн жаш келбейт кайрадан. Курсагы менен пайдалан, эринбей жаштык кезиңди сен эс акыл менен пайдалан. Турмушкан көчпөс из калтыр сен туягың бүтүн чагыңда, турмуштан көчпөс из калтыр сен туягың бүтүн чагыңда, туягың бүтүн чагыңда. Баракелде, кол чабууларды жаңырталы. «Жаштык кез» деп аталды бул чыгарма, Сыргабек Тилебай уулунун аткаруусунда. Угарман, бул чыгарма сизге жаккан болсо, анда биздин көрсөтүлгөн номерлерди терип, байланышка келип, добуш узатсаңыз болот. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Жакшыбыз, келиңиз, кутмандуу күнүңүз менен. Биз Бишкек шаарынан. Добушубузду Толгонайга берип коелубу келе жаткан Нооруз майрамыңар менен. Чоң рахмат. Атыңыз ким эле? Жидегүл. Жидегүл айым, мен сиздин добушуңузду каттап койдум. Сиздин дагы келе жаткан Нооруз майрамыңыз менен куттуктайм. Ар дайым байланышка келип туруңуз дейли дагы, кезектеги угарманды кабыл алабыз. Саламатсызбы? Алло, Жумагүл карындашым, кечирип коесуз, мен жана чалып чыккам. Канчанчы айлампа эле, унутуп калдым. 29-айлампа бүгүн. Чоң рахмат, тунук эфир сизге. Бар болуңуз. Бүгүн селкинчектин башталганына дээрлик 2 ай болду. 29-айлампа. Азыркы учурда биздин Сыргабек Тилебай уулу жана Толгонай Сариеванын күбөлөнтүүсүндө дейин, күбөлөнүп жатат. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен, кош келиңиз. Мен Таирова Нурзат. Мен Таирова Нурзат. Толгонай эжеме добуш берем. Бар болуңуз, мен сиздин добушуңузду каттап койдум. Келип туруңуз. Рахмат. Сонун, ыраазычылык билдиребиз. Бала тили бал деп коет, анын сыңарындай. Бар болуңуздар, бактылуу балалык каалайм. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Ооба, келиңиз. Кимге добушуңуз? Толгонай эжеңизге. Булар бир телефон менен кайра. Ошентсе дагы каттап коелу эми, атайын байланышка келгенден кийин. Ыраазычылык билдирем, бар болуңуздар, ар дайым байланышка келип туруңуздар. Үйүңүздөрдө ар дайым наристенин үнү, күлкүсү эле жаңырып турсун дейли. Наристе жылмайса, аалам жылмаят деген жакшы сөз бар. Анын сыңарындай бөбөктөргө бактылуу балалык каалайлы дагы, биз ыр кезегин Толгонай сулууга узатсак. Келиңиз, соңку чыгармалар, кандай ыр менен жооп узатасыз? Казак төкмө акыны Майра Керим кызы апабыздын «Сезим жанарым» деген чыгармасын аткарып. Жакшы болот, келиңиз. Кандай жүрсүз деп сурап дарегим, кадала түштү оттой карегим. Бейкапар жүрсөм берип кеттиңби, багып алгын деп сүйүү данегин. Сезим жанарым селдей абарым, сезим көлүнө чөгүп барамын. Сагынган кезде санап кадамым, санага түшсөм кайдан табамын. Кабарың мага айтчы карагым, кусалык кысса кайдан табамын. Кучагым жазып тосуп аларым. Өзүңдү кээде көрөм түшүмдөн, тунук сырларым тунуп ичимен. Күтүүсү жерден көрүп калсам деп көчө кеземин элдин ичинде. Сенин көздөрүң жүрөк тезгенин, кадыр сүйүмдү айт кантип сезбедиң. Сени табам деп дүйнө кезгенмин, аппак таңдардан калбай издерим. Сагынчымды кел таркат тез менин, кажети. Бүткөн жараным, жарык эткен таңдан жалтана түштүм. Жалынга толуу сезим жанарым, сезим жанарым, селдей агамын, сезим көлүнө чөгүп барамын. Сагынган кезде санап кадамым, санага түшсөм, кайдан табамын? Кучагым жазып тосуп аларым. Ай, баракелде, азаматсыз! «Сезим жанары» деп аталды, угарман, бул чыгарма толкунубузда Толгонай Исариеванын аткаруусунда. Кайрадан кезекти сизге узатайын. Саламатсызбы десем, алгачкы коногум алыстап кетти. Кайрадан байланышка келгенге аракет кылыңыз, алдыда чектелүү гана убакыт калды. Саламатсызбы? Алло. Ооба, келиңиз. Жумагүл. Ооба. Мен Канттан байланышып атам. Бул эки жашка чыгармачылык ийгилик каалайм. Рахмат. Анан менин добушум Тыргабеке. Анан мобуреки кыска азыр эле эки жаш жигит бир номурдан эки голос берип койду. Ал болбойт да. Алмагүл айтып келет да, 16 жашка чейинкилер звонить этпегиле. Макул, сиздин сунушуңузду эске алабыз, айым. Байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдирем. Анан сөзсүз түрдө сизге дагы салам айталы, келе жаткан майрамыңыз менен куттуктайлы. Мен сиздин добушуңузду Сыргыбек мырзага каттап койдум. Анан дагы да болсо эскерте кетейин, сиздин сунушуңузду сөзсүз түрдө эске алабыз. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Угарман, саламатсызбы? Келиңиз. Мен Жалал Абад областынан, атым Гүлбарчын. Мен Сариева Толгонайга добушумду берем. Бар болуңуз. Мен сиздин добушуңузду каттап койдум. Жалал Абадка дагы да болсо салам айта берели. Айлампанын эсебинен соңку угарман, саламатсызбы? Алло. Ооба, келиңиз. Куш убакыт кечиңиздер менен. Бирге болсун. Кандайсың, Жумагүл, алтын кыз? Жакшыбыз, сиз кандайсыз? Кандай? Ишиңе ийгилик, өзүңө ден соолук, асманың ачык болсун, Чоң рахмат. тунук болсун, ушинтип эле жаркылдап эле жүрө бер. Бүгүн да жакшы жаш таланттар келиптир. Таланттар. Мен болсо Кара Балта шаарынын Алтын айылынын тургунумун. Атым болсо Чынар, добушумду болсо балама берем. Бар болуңуз, Чынар эжеке. Байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдирели. Алтын айылына салам айталы дагы, биз программабызды уланталы. Келиңиз, Сыргыбек мырза, сизден кыскача соңку чыгарма болсун, андан соң эфирди жыйынтыктасак. Анда жалпы угармандар үчүн «Жүрөк сырын» аткарып берейин анда. Жакшы болот, келиңиз. Жылуулук дүйнө сендеги, жүрөктүн кылын термеди. Ийдиңиз. Сүйүүнү кайдан сезмекмин? Эй, сүйбөсөм эгер, сүйбөсөм эгер, сүйбөсөм эгер мен сени. Көркүңө жоктой теңдешим, көңүлдүн сүйгөн эркеси, бакытты кайдан сезмекмин? Эй, байкабай калсам, байкабай калсам, байкабай калсам мен сени. Жүрөктүн сезбей арзусун, турмуштун баспай ашуусун, өтмөкмүн сени көрбөсөм. Эй, Өмүрдүн сезбей, өмүрдүн сезбей, өмүрдүн сезбей таттуусун. Өтмөкмүн сени көрбөсөм, өмүрдүн сезбей, өмүрдүн сезбей, өмүрдүн сезбей таттуусун. Жашоону сезбей таттуусун. Азаматсыз, кол чабууларды жаңырталы. «Жүрөк сыры» деп аталды угарман бул чыгарма Толкун Сыргыбек Тилебай уулунун аткаруусунда. Соңку үч угарманды катарга кошолу. Саламатсызбы? Жакшыларбы? Кош келиңиз. Добушуңуз кимге убактысы ушунчалык тар? Угарман, добушуңуз. Байланышка келгениңиз үчүн рахмат айталы. Кадырман угарман, байланышка келерде келиңиз, үн алгы сыналгынын үнүн басаңдатып алсаңыз. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Мен Бишкектен чалып атам. Добушум жигитке. Рахмат чоң. Бар болуңуз. Добушуңузду мен каттап койдум. Ар дайым байланышка келип туруңуз. Кезектеги угарман, 57 77 98 сандарын терсеңиз болот. Саламатсызбы десем, алыстап кеттиңиз. Кайрадан аракет кылыңыз, мен сизди обого кошконго аракет кылайын. Саламатсызбы? Алло, кутмандуу кечиңер менен. Бирге болсун, келиңиз. Кирип келген Нооруз майрамыңар менен куттуктайм. Эки талант экөө тең абдан жакшы ырдайт экен. Мен таланттарына таазим. Мен Чоң Таш айылынан, атым Жаныбек, көрүп атам силерди. Добушум жигитке. Рахмат, чоң рахмат. Мен сиздин добушуңузду каттап койдум. Ар дайым бизге көрөрман болуп туруңуз, угарман болуп туруңуз. Соңку угарманды кабыл алам. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келиңиз, кутмандуу кечиңиз менен. Айтканыңыз келсин, добуш берейин дедим эле. Жакшы болот. Кимге добушуңуз? Чоң кызга берем. Добушуңузду мен чоң кызга каттап койдум. Бар болуңуз, байланышка келгениңиз үчүн рахмат айталы. 17 сааттын 56-мүнөтү. Урматтуу келген таланттар, келиңиздер. Эми 1,5 саат аралыгында ырдап, жакшы сөз уктук, жакшы алкоолорду уктук, жакшы чыгармаларды уктук. Эми сиздерге эркин микрофон узатайын. Баштай бериңиз. Сырдын. Тартына баштайт да. Биринчиден, сиздерге чоң рахмат. Иштериңизге ийгилик, ушинтип эле жылмайып жүрө бериңиздер. Анан куттуу студияңыздарга чакырганыңыздар үчүн чоң рахмат. Дагы да көптөгөн таланттар келип, ушул жакта булбулдай таңшый берсин. Анан ушул карындашыбызга ийгилик каалап кетмекчимин. Жаңы чыгып атыптыр. Чын жүрөктөн ийгилик каалайм, окууларыңа, иштериңе ийгилик каалайм. Сонун ырдайт экен. Бүгүн жеңишке ушул карындашыбыз жетти деп толук ишенебиз. Куттуктайм. Бар болуңуз. Келиңиз, Толгонай сулуу. Эфир боюнча оюңузду айтыңыз, жактыбы сизге? Рахмат чоң, албетте жакты. Мен бул эфирди айылда жүргөндө көрчүмүн. Ушул башталар убагында баардык ишимди таштап, ушул эфирге кирип кетип, таланттарды көрүп, баалап көрчүмүн. Анан буюрса ушул эфирге өзүм да келип калдым. Бир максатым кыялым десем да болот. Анан Ишке мага ашты, э? добуш берген баардыгына, туугандарыма рахмат. Мен баарын айткан эмесмин негизи, апам эле айткан, анан таралып кетиптир да. Апаңызга айтсаңыз эле болду, бүт айыл укту да. Уккан ушет ошол. Сиздерге да рахмат эфириңерге чакырганыңыздарга. Буюрса мындан да такшалып, жакшы ырлардан сунабыз деген ойдобуз. Эң сонун, бар болуңуз, Толгонай сулуу, аябай мыкты ырдайт экенсиз. Чындыгында Сыргыбек мырзанын сөзүнө мен дагы кошулам. Ушул өзүңүз окуп жаткан университетте эң мыкты таланттардан болуп, чыгаан кыздардан болуңуз. Келечекте көп жакшы чыгармаларды күтөбүз, жакшы иш аракеттерден үмүттөнөбүз. Ал эми бүгүнкү добуштар, угарман, 1,5 саат аралыгында Сыргыбек Тилебай уулу 15 упай чогултсам, Толгонай Сариева 25 упай чогултуп, бүгүнкү селкинчектин жеңүүчүсү болду. Келиңиздер, өзүңүздөргө кол чаап коелу, э? Куттуктайм. Бар болуңуздар. Ал эми сиздин кызматыңызда Жумагүл Замирбек кызы болдум. Угарман, бул күндүн эсебинен сиз менен коштошом. Кудайым буюрса, эртең жаңырган жаңы күндө таң эрте саат 8де «Таң болболу» программасынан кесиптешим Аваз Жумабаев менен биргеликте майрамдык эфирде угушканча аман туруңуздар дейли. Алты бакан селкинчек, аалам кезип термелет. Гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет. Ай чүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргелет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар.